Азыркы тапта биз ушул жеке ишкер Айдар деген байкебиз бар. Ошол байкебиз Кудай буйруса ушул жеке ишкерлик менен Токтогулдун борборун ачып беребиз деп атат. Ушу болжолдоп 40-тан 50-ге чейинки ушул гемодиализ менен өзүңүздөр көргөндөй жабыр тарткан адамдарга ачып берүү ушул азыркы күндө инвесторлорду издеп ушул өзүнүн гемодиализ аппараттарын орнотуу иш аракеттерин кылып, биз тыгыз байланышып иш алып барып атабыз. Бул жарандык активист деп интернет булактарынан көрүп, ушул токтогулдуктар анан атайын мага телефон чалуу кылып чакырышкан. Мен жолугуп, бүгүнкү тапта ошол Токтогул районунда 48 адам катталыптыр. Анын мен болжолдоп 30 адам менен тыгыз байланыштамын. Биз ушул WhatsApp группалар аркылуу ушул коомчулукта болуп жаткан процесстерди чагылдырып, мамлекеттик деңгээлде адамдарга жеткиргенге биз жоопкерчилик алганбыз. Калган ошол 18 адамы ар кайсы Кыргызстандын областтарында экен, аларга да жар салып чакырып атабыз. Буюрса Токтогулда гемодиализ ушу өзүңүздөр көргөндөй мынакей ушундай гемодиализ центр ачылып калса, токтогулдуктардын баардыгы өзүмдүн жериме барам деген ушундай кыялдар бар экен. Анан жарандык азыр активисттер чуркап жатышыптыр. Мамлекеттик тараптан, мамлекеттик органдар тараптан силерге бир кандайдыр жооп болдубу же жардам кылып атышабы? Мен ушул учурдан пайдаланып дагы бир маанилүү нерсени айткым келет да. Экономиканын таңкыстыгынан ушул биздин жеп ичкен продуктылардан жада калса ушул суу түтүктөрүнөн деп айтсам болот да, ушул бөйрөк отказ берип ушундай ооруга чалдыккан адамдар көбөйүп атат. Мынакей ошол суу түтүктөрүн жаңылап же болбосо ушул илдет менен ушул суук тийип калбасын деп адамдар бири-бирине кам көрө албай, анткени курсак тойбосо кантип кам көрөт. Анан ошондой эле бюджеттин таңкыстыгынан Токтогул районундагы эми биздин деле ошол башкы дарыгер баш болуп баардыгы аракет кылып атат, бирок акчанын булагын таба албай атышат. Анткени өзүңүздөр көргөндөй бюджет дефицит, жетишпестик менен. Анан жарандык коом элге чыкты, эми эл ошентип бири-бирибизге өбөк жөлөк болуп ушул иштерди аткарганга аракет кылып жатабыз. Эгерде азыр жеке ишкер Айдар байке өзү жалгыз ушул гемодиализди ачканга ушул инвесторлор келбей турган болсо, мен айла жок, жарандык позициямды колдонуп мен элге салганга туура келип атат да. Жумурай журт Токтогулдун эли жардам берет деген терең ишеничтемин. Бир аппараттын баасы бүгүнкү күндө $15,000 болот экен да. Бизге Токтогулга 50 адамды камсыздаш үчүн 10 аппараттай керек экен да. Ошондой азыр эми аракеттер болуп жатат, бирок жыйынтыктар аз.